Matteo Garucci'ler bugünkü savağımızda rınıklık bağcı önünde bizim temamız bol çıdat. Mamleket rınıklık bağı aralaşkanda emni olat. Ce mamleket uşul bağını özgörtüğü hareket kılsa, ce mamleket özünün bağısın girgizip koysa, ce uşul rınıklık bağı kandaydır bir çektöler girgizgende bu kalktın paydası üçün bolu, ce ziyanı üçün bolu degen суроо пайда болушу мүмкүн. Биз жогорку мурунку сабактарда да айта кеткенбиз, рыноктук бага мамлекет киришпеш керек. Рыноктук баа бир гана талаптын жана сунуштун негизинде, тең салмактуулуктун негизинде пайда болуш керек. Эгерде мамлекет коюуга аракет кылса, анда кандайдыр бир деңгээлде рыноктук баанын өзгөрүшү же сатып алуучулар же алуучулар үчүн bir ziyan, oğun ters tasiri tegizişi mümkün. Oşonduktan hazır mamlekettin bağ sayasatın analizde, bizildep, jıyıntıgında kanday jıyıntıklar berişi mümkün eken degen sorogo joop izdeyli. Mamleket rınıktık bağının bardığına giriş albayt. Birok gebir tavarlarga, gebir kızmatlarga kalıktın kızıkçılığı üçün, kalıktın kızıkçılığı üçün кээбир товарларга же кызматтарга чектөө киргизе алат экен. Кандай чектөө дегенибизде, мисалы үчүн, бул максималдык чектөө, максималдык чек деп койсом болот, максималдык чек. Же экинчиси минималдык чек. Минималдык чек. Демек, бир товарды максимум канча сом боло алат, а ошого мамлекет бир чек коёт. Bir tavarlı kançalık dengelde arzan minimallık çek kança boluş gerek dengende oşoğu dağı belgülü bir çek koyut oşodan arzan bol boş gerektip. Şu iki çek de koyukonda mamleket ötü kıldattık mene mamile kılış gerek. Sebebi çek de koyukonda gebir cintiktar oşol payda emes tezkerisince ziyan alıp kilet eken. Misal üçün азыр ошол кыш сезону келип атат. Кыш сезону келгенде биздин мамлекет айтты, биз көмүрдүн баасын тескейбиз деп. Бул эмне деген сөз? Көмүрдүн баасына бир чек коебуз, максималдык чек коебуз. Мисалы үчүн, бир тоннасы 2000 гана сом боло алат. 2000 сомдон кымбатка сатууга мүмкүнчүлүк жок деп бир чекти коет. Эмне үчүн? Эгерде мамлекет 2000 сомду койбосо, сатуучулар талап көп болгону үчүн, алуучулар аз болгону үчүн көмүрдүн баасы кымбаттап кетиши мүмкүн. Көмүрдүн баасы кымбаттап кеткенде бул көмүргө акча жетпеген адамдар үчүн бул зыян болот. Себеби эмнеге? Сата албай калат. Сата албай калганда бул үйүндө суук болушу мүмкүн, ден соолугуна зыян келиши мүмкүн. Ошондуктан мамлекет жалпы элдин кызыкчылыгы үчүн көмүрдүн баасына максималдуу же минималдуу чек коюу укугуна ээ. Биздин мамлекет да айтты, буну тескейбиз деди. Себеби Кыргызстанда акыркы учурда ошо кыш келе жатканына байланыштуу жана Казакстандан көмүрдүн келүүсүнүн азайышынын себеби Кыргызстанда көмүрдүн сунушу азайып кетти. Көмүрдүн сунушу азайганда баалар кымбаттап кетти. 20%га чейин баалар кымбаттады. Баалар кымбаттаганда бул ошо көмүрдү сатып ала албаган адамдар үчүн бул терс таасирин тийгизет. Жашоо турмушуна терс таасирин тийгизгендиги үчүн ошолордун кызыкчылыгы үчүн мамлекет максималдык жана минималдык бааларды эмне кылат экен? Коет экен. Бирок бул жерде мамлекет коюп атканда, мисалы үчүн, мен бул жерде графасын сыза кетейин. Бул жерде бул баа, бул ошол көлөм, бул дейли сунуш, ошол эле убакта бул талап. Рыноктук баа мына болсун. Рыноктук баа. Бул жерде рыноктук баа, мисалы үчүн, 3000 сом болсо бир тонна көмүр. Бул жерге 100 киши алат дейли. 100 киши алат. Бирок мамлекет айтты, 3000 сом кымбат, максималдык чек коем. Максималдык чек бул жерде 2000 сом болуш керек деп баа коюп койду. Бул максималдык чек. Максимум чек.
максимум чек. Эми бул мамлекеттин чечимин чыгаргандан кийин 2000 сом деп чыгаргандан кийин ар бир сатуучу буну закон катары кабыл алыш керек. Бул закон. Андан кымбат саткан адам жазаланат. Андан кымбат сата албайт. Сатканга укугу жок. Мамлекет себеби 2000 сом деп бул минималдуу чекти коюп койду. 2000 сомдук минималдуу чекти коюп койду. Бул жерде 2000 сомдук кечиресиздер максималдык чекти койду. 2000 сомдук максималдык чекти койду. Чекти койгондо бул ким үчүн жакшы, ал эми ким үчүн жаман деген суроо пайда болушу мүмкүн. Бул сатуучулар үчүн жаман, себеби рыноктук баа 3000 сомдон сатып ачкан, алар азыр мамлекет аларды 2000ге сатасын деп зордоп атат. А ким үчүн жакшы? Бул сатып алуучулар үчүн жакшы, себеби арзан болуп атат. Сатып алуучулар жакшы. Бул мисалы үчүн кандай болот экен? Мисалы үчүн 50 киши гана 2000 сомдон сатууга ыраазы, бирок ошол 2000 сомдон сатып алам дегендердин саны 150 киши. 150 киши сатып алам деп атат. Демек сатып алуучу 150, ал эми сатам дегендер 50. Бул жерде тыңкыстык пайда болуп атат, дефицит пайда болуп атат. Канча? 100 кишиге, 100 кишиге көмүр жетпей калып атат. 100 кишиге көмүр жетпей калды. Эмнеге? Сатуучулар 2000 сомго алууга, сатууга ыраазы эмес. Ыраазы эмес. А канча ким ыраазы? 50 киши гана ыраазы, калганы 150 ыраазы эмес болгон үчүн 100 киши бул жерде албай калып атат. Ал эми мамлекет бул жерде кандай проблемалар пайда болушу мүмкүн? Бул жерде проблема, мисалы үчүн көмүр саткан адам 2000 сомго сатып, макул, мен сага 2000 сомго сатайын. Бирок ошол көмүрдү үйүңө алып барып бериш 1000 сом деп, ошол баягы биз айткан, башкача айткан доставка деп коет, ошол товарды ошол жерден үйүңө алып барып берүүгө 1000 сом төлөйсүң деп кошумча акча алып, рыноктук бааны чыгарып алышы мүмкүн. Мамлекеттин айтканын кылам, мен сага 2000ге сатам, макул. Бирок ошол мен сага үйүңө алып барып берген үчүн 1000 сом төлөйсүң, же кошумча кандайдыр бир чыгымдарды айтып, эптеп ушул рыноктук бааны өзүнө алганга аракет кылат экен. Себеби андай болбосо тыңкыстык, жетишпестик пайда болот экен. Ошондуктан мамлекет бул жерде эмне кылып атат? Ошол кедейлерге жардам берейин деп, көмүрдүн баасын рыноктук баадан арзан сатканга аракет кылып атат. Бирок сатуучулар дагы өзүнүн пайдасын ойлонгондугу үчүн бул баага сатууга ыраазы эмес болуп атат. Ошондуктан сатуучулардын саны азайып кеткенде өлкөдө эмне болуп атат? Дефицит пайда болуп атат. А дефицит пайда болгондо кайра эле көмүрдүн баасын кымбаттата албайт, бирок сатуучулар дагы аз. 100 киши кайра тескерисинче зыян көрүп атат бул жерде. 100 киши тескерисинче зыян көрүп атат. Ошон үчүн мамлекет ушул бааны, максимум бааны коюуда өтө кылдаттык менен мамиле кылыш керек. Албетте аларды да ойлонушубуз керек, бирок мунун ордуна мисалы үчүн эмне кылсак болот? Мамлекет тескерисинче көмүрдүн сунушун көбөйтүү аркылуу маселени чечсе болот. Кандай? Мисалы үчүн өлкөдө көмүр эмне үчүн кымбаттап атат? Себеби көмүрдүн жетишпегендиги, Казакстандан көмүр келбей калды мисалы үчүн дейли. Ошондуктан көмүрдүн баасы кымбаттатып кетти. А мамлекет бул жерде көмүр сатуучулардын сен арзан сат деп зордоонун ордуна ошол Казакстандан келүүсүн же бир эле Казакстан эмес, башка өлкөлөрдөн альтернативдерди издеп көмүрдүн рынокко келүүсүн көбөйтсөк, бул жерде сунуш көбөйөт экен. Сунуш көбөйгөнү үчүн эмне болот экен? Анын баасы арзандайт. Ал баасы арзандаганда бул маселе чечилет экен. Ал эми мамлекет ошол ичкеридеги жергиликтүү өндүрүүчүлөргө сен арзан сатышың керек деп зордогондо, бул жерде көмүскө экономика дагы көп роль ойноп кетиши мүмкүн. Кандайга мисалы үчүн тааныш билишине сүйлөшөт, же болбосо мисалы үчүн мамлекетке билдирбей эле кымбатыраак 2500 сатышы мүмкүн, мамлекет сураганда 2000 сатып атам деши мүмкүн сыяктуу көптөгөн баягы көмүскөдөгү көрүнбөгөн бейрасмий
иштер болуп кетиши мүмкүн бул жерде. Ошондуктан мамлекет качан сатуучуларды арзан сатасын деп зордогондо, рынокту баадан арзан сатасын деп зордогондо, бул ошол алуучулар үчүн пайда эмес, кээде зыян дагы болуп калышы мүмкүн экен. Экинчисин бул айтып кеттик минималдык чек деп. Мисал үчүн буга дагы минималдык чекти айтуудан мурун мен дагы бир мисал катары айта кетсем, мисал үчүн мурун доллардын баасы Өзбекстанда мурунку президент убагында мамлекет тарабынан белгиленчү эле, мамлекеттин баасы башкача, рыноктук баасы башкача. Рыноктук дегеним бул көмүскө рыногунда дагы болгон, анын рыноктагы баасы башкача болгон. Ал рынок көмүскөдөгү баасы кымбатыраак, ал эми мамлекеттеги баасы эмне болгон, арзан болгон. Ошол тыңкыстык жетишпегендик болгон үчүн бул жерде доллар жетишпегендиги үчүн кандайдыр бир дефицит пайда болгон. Ошондуктан көмүскө экономикасы көп иштеп кеткен. Ал эми азыркы учурда жаңы президент келди, бул жерде ошол доллардын баасын рынок белгилесин деди, мамлекет белгилебесин деди. Ошол эле убакта бул тыңкыстык чечилди, рыноктук баа пайда болду жана экономикада ошол рыноктук схемалар иштей баштады. Ошол бул проблемалар кандайдыр бир деңгээлде чечилди десек болот. Же болбосо илгери же ошол пландык экономикада мамлекет экономикага киришкен убактарда, мисалы үчүн бензиндин баасын мамлекет куп койсо, мамлекет азыр бензиндин баасы 40 сом болсо, мамлекет деди: жок, бензиндин баасы 20 сом болот, мен адамдарга пайдалуу болгум келип атат, ошон үчүн арзаныраак болсун дегенде кандай маселе чыгышы мүмкүн? Эгерде арзан болгондо, бензин 20 болгондо, бул жерде 20 сомго бензин сатуучулар саткысы келбейт, себеби бул өздөрүнүн чыгымын актабайт, актабагандыгы үчүн саткысы келбейт. А мамлекет аны зордоп сен 20-дан сатасың деген учурда сатуучулардын саны азаят, алуучулардын саны көбөйөт. Алуучулардын саны көбөйгөндө бул жерде эмне болот экен? Ошол бензин саткан жерлердеги машиналардын кезектерин көрөт экенбиз. 20, 30, 100 чакты машиналар 1 саат, 2 сааттан кезекте турушат ошол бензин, арзан бензинди алуу үчүн. Ал эми сатуучулардын саны азайып, рыноктан чыгып кеткени үчүн сатуучулардын саны азаят. Бул мамлекетте ошол ресурстарды оптималдуу колдонбоого алып келет экен. Бул 1970-жылдары Америкада дагы болгон, бул тиги кошуна өлкөлөрдө дагы көрүп жатабыз. Качан мамлекет бензиндин баасына ушундай рыноктук баа эмес өзүнүн баасын койгондо, ошол кезектер көбөйүп, адамдардын убактысы алынып, сатуучулардын саны азайып, кандайдыр бир деңгээлде дефицит пайда болууда. Мисалы дагы бир мисал айта кетсек, мисал үчүн маршруттук таксилер, маршруткалар бизде 10 сом дейбиз, 10 сом төлөйбүз. Бул мамлекеттик, башкача айтканда ошо мэриянын койгон баасы, бул рыноктук баа эмес. Бул эмне үчүн мэрия бул маршруткалардын баасын белгилейт? Себеби алар элдердин кызыкчылыгын ойлогондугу үчүн. Элдер арзан транспорттук кызматты пайдалансын деп элдин кызыкчылыгы үчүн 10 сом коет. Бирок кандай проблемалар пайда болот? Бул эгерде 10 сом ал ошол шофёрдун күнүмдүк жумшаган энергиясын, чыгымын жаппаса, алар иштебейт. Алар иштебегендиги үчүн ал иштейм дегендердин саны аз болуп кетет. Же болбосо маршруткалардын саны азыраак болушу мүмкүн. Же болбосо маршруткан саны көп болсо дагы, ошол 10 сомдук чыгымын, ошого 10 сомдон мен чыгымымды жабам деп мүмкүн болушунча адамдарды маршруткасына тыга берет. Ала берет. Ал ичкердеги адамдарга аба жетип атабы, жетпей атабы, кысылып атабы же бирөө урдап атабы ага кызык эмес. Анын негизги максаты канчалык көп мен клиент алсам, ошончолук көп мен актайм, себеби мен бааны көтөрө албайм. Ал эми алган сайын менин чыгымым актылат, мен пайда табам дегендиги үчүн бул жерде маршрутканын ичинде биринчиден тыгын маселеси пайда болот. Адамдардын баягы бири бирине болгон түртүшүп, жаңжалдар пайда болуп чыгышы мүмкүн. Себеби эмнеге? Маршрутка айдаган адамдар ичкерде кандай болуп атат, эмне болуп атат ага кызыкпайт. Анын негизги максаты
канчалык көп клиент алсам ошончолук пайда. Себеби анын максаты ошол кеткен чыгымдарын жабуу жана пайда табуу. Ал эми ошол ба рыноктук баада белгиленсе, рыноктук баада дегеним ошол маршруткалардын кандайдыр бир деңгээлде жаба турган кылып, мисалы үчүн ошол эле негизде чеч чыгымдарын жабактар пайда кыла тургандай бир баа белгиленсе, анда ошол бааны төлөй алаткандар чыкмак эле, а төлөбөгөндөр башка жолдорду колдонсо болот. Мисалы үчүн дейли, поезд колдонсо болот, же болбосо эмне дейли, автобус, троллейбус дегендер. Демек ушул баалардын диверсификациясын көбөйткөн учурда гана эмне болот экен? Кандайдыр бир деңгээлде бул тыгын маселеси эмне чечилиши мүмкүн. Же болбосо буну мамлекет дагы албетте диверсификация кылып чечүүгө аракет кылып атат. Пенсионерлер үчүн мисалы үчүн жарымын төлөйт, студенттер баардыгын төлөйт, мектеп окуучулары баарын төлөйт. Саат 9:00 кийин деп өзгөрттү. Бирок ушунун өзгөртүүсүн дагы көбөйтсөк, мисалы үчүн маршруттук таксилерди, мисалы үчүн кандайдыр бир деңгээлде аларга дагы пайдасын алып келе турган, ошондой эле тиги отурган жүргүнчүлөр үчүн дагы пайда келе турган кандайдыр бир тескөө уюштурса, бул маселе кандайдыр бир деңгээлде чечилет деген үмүт жана ой бар. Демек бул жерде ушул рыноктук бааны кандай качан койгонубузда бул маселе эмне кылат экен, чечилет экен.